Айдан Фармада өзүбүздүн суспензия менен таблетка чыгара баштадык. Бүгүнкү күнгө мынакей парацетамол менен ибупрофен суспензия, парацетамол таблетка, ацетилсалициловая кислота таблетка и Асиклав таблетка. Биздики чыгарып атканыбыздын сертификаттан өттүк, баардыгы азыркы кездеги мировой стандарт деп коет, ошого жооп берет. Ошондой эле ар бир суспензия менен таблетканы бир күндө биздики 10 000 упаковка чыгара алабыз. И башка мурдакы биз заводдон алып аткан, больницаларга, мамлекеттик эл аманга алып атканга караганда абдан арзан. Мен силерге таблицасын берип атам. Эгер биз карап көрсөк, парацетамол менен ибупрофен суспензиясы башка биздин Биофит, Имексте чыгарып аткан башка заводдорго караганда 22 сом арзан чыгып атат. Биз өзүбүз эле быйылкы жылы 100 наименование дары чыгарабыз. Баягы азыркы кезде биз Индия, Кытай менен заводдор менен сүйлөшүп, суспензиялар заказ бердик. Алардан келген сайын эле биз ошо дарыларды, керектүүлөрдү чыгара беребиз. Быйыл биз 150 наименованияга эмеге регистрацияга бердик. АЭСке кирип аткандан кийин алардын баардыгы өттү. Ошол эле кезде, азыркы кезде бир абдан чоң иш болду. Упаковкаларын көрүп атасыңар, кандай упаковка кылдык. Ал жерде кыргызча дагы, орусча да жазып, экспортко чыгара турганга дагы биз даярдап атабыз. Мынакей, биз 40 000 упаковка спиртти чыгардык, ар бир больницаларга бердик, мамлекеттик аптека, эл аманга бердик. Ошол эле кезде башка уже фирмалар да биздикин алып атат. Эмне үчүн? Биздики абдан арзан болуп атат, жеке менчик клиникалардын баардыгы ала баштады.